Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 13 февраль 2026 жыл, Бишкек шаары. Алдыда сиздерге курс валюттарды жана алтындын баасын көргөзүп беребиз. Туугандар, сиздер биз менен болуп, видеого лайк басып, каналды колдоп көрүп туруңуздар. Мына ушул Сируз акча алмаштыруу жайынан баштасак, доллар 87 сом 50 тыйын, евро 103 сом 50 тыйын, рубль 1,13,2 тыйын. Рубль эң жогору бүгүн 1,13,2 тыйын экен. 1000 рублуңуз 1132 сом. Казак теңгеси 0,17,6 тыйын, кытай юани 12 сом, дирхам 22 сом, сум 0,006 экен. Финка банк: доллар 87 сом 30 тыйын, бул жерде евро 103 сом 30 тыйын, рубль 1,12 тыйын, сатуу 1,15 тыйын, тенге 0,17 тыйын. Партнердо доллар 87 сом 50 тыйын, евро 103 сом 50 тыйын, рубль 1,13,2 тыйын. Мына калгандарын дагы көргөзүп беребиз, туугандар, шашпай көрүңүздөр. Монистримде доллар 87 сом 50 тыйын, евро 103 сом 50 тыйын, рубль 1,13,2 тыйын, фунт 118 сом. Туугандар, лира 1,95. Мынакей, лираны сураган бир туугандар, көрүңүздөр. Бул жер Бишкек шаары, Моссовет, Москва, Абдырахманов көчөлөрүнүн кесилиши. Гранд Кэште доллар 87 сом 50 тыйын, евро 103 сом 60 тыйын, рубль 1,13,2 тыйын, тенге 0,17,6 тыйын, юань 12 сом 30 тыйын, бул жерде фунт 118 сом 50 тыйын экен. Туугандар, Кыргыз алтын ачык акционердик коому, адрес боюнча Бишкек шаары, Абдумомунов 195. Бул жагында дүкөн. Туугандар, мынакей, ушул жерде дүкөн. Мурдагыдай ажиотаж жок, кымбат кезинде сатып алышты элдер көпчүлүктөрү. Алтындын баасын көргөзүп беребиз, туугандар, биз менен болуп туруңуздар. 1 граммды бүгүнкү күндө, бүгүн 13-ү, 15 388 сомдон сатып алып атат. 5 граммды 72 268 сом 50 тыйындан, 10 граммды 143 304 сом 50 тыйын. Кечээки караганда бүгүн бир аз ылдыйлап калыптыр. Алтындын негизи бир шаг аркага, эки шаг алдыга кетет экен негизи. Бул жагы сатылыш жагы, туугандар. Мына, 1 граммды 15 603 сом 50 тыйындан сатат, 5 граммды 73 136 сом, 10 граммды 144 881 сомдон сатып атат, туугандар. 20 граммды 290 055 сом 50 тыйын сатат, туугандар. Ушундай. Бул куйма алтын. Ушул жерден аласыздар, кайра ушул жерден өткөзөсүздөр. Комментарийлерде жазылып атат: шакек бар эле, цепочка бар эле, алабы деп. Бул жерде андай нерселерди албайт, момундай болгон алтынды алат. Ушул жерден сатып аласыздар, кайра ушул жерге сатасыздар көтөрүлсө. Айтышым банкты көрсөтөлү, туугандар. Бул жерде доллар 87 сом 30 тыйын, евро 103 сом 20 тыйын, рубль 1,12,5 тыйын. Мына ушундай жаан жаап атат Бишкекте. Сиздерде аба ырайы кандай, жаза кетсеңиздер болот. Тапканыңыздарга береке берсин. Эң башкысы, биз сиздерге кандай болбосун көргөзүп беребиз, достор. Мына, анан ылдыйраак жерлери дагы бар, 1,13,1ден. Мына, Инвест: доллар 87 сом 50 тыйын, евро 103 сом 50 тыйын, рубль 1,13,1 тыйын, тенге 0,17,6 тыйын.